Мына кийинки оюнга улакчылар даярданып жүрүшөт. Аттарды караңыздар, мына, ат сүйүүчүлөр. Бүгүн сиздерге түрлүү түрлүү аттарды көргөзөбүз. Мына болбосо каяк менен каяк ойноп атат? Марказ. Марказ менен Испайрам деп. Ассаламу алейкум. Мына бул жакта дагы улакчы балбандар. Кадамжай менен Испайрамбы дагы? Кадамжай менен Испайрам эмес азыр. Каяк? Марказ менен Испайрам. Марказ менен. Жанагы экинчи тайм башталды ошондо, а? Марказ менен Испайрам. Мына бакебиз дагы мына улакчы. Боруев. Боруев бакебиз. Макул, макул, макул. Мына, урматтуу ат сүйүүчүлөр, сиздерге аттарды алдыдан тартып көргөзөбүз. Мына болбосо. Бул жакта дагы Халмион командасы мына. Атайын тренери чогултуп алып, даяргердик көрүшүп атат. Мына тартып атабыз мына. Орозбековдун Немин деген көк бөрүчүлөр, а? Орозбеков айылынын аксакалдары. Бирактары деп жаздылар, булар бирактары. Бул жак Аздам акабыз мына. Бурдагы жылы дагы көк бөрүдө жакшы көрсөткүчтөрдү көрсөткөн. Мынакей. Кана ба, 7-номер, 7-номер. 7-номер кана? Мына. Орозбеков айылынын тургундары мына биздин команда ушул, биздин айылдын вот көк бөрүчүлөрү. Эми жашыраак да эми. Жашыраак. Аттар да күчтүү аттар. Ийгилик, ийгилик. Баарыңыздарга ийгилик. Жеңиш көргөзүңүздөр, жеңиш. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей жанатан бери 7-номер, 7-номер дедиңиздер эле, мына мен ошо 7-номерди атайын келдим. Орозбеков айылынын жаш көк бөрүчү балбаны Айталы, а? Айталы балбан. Канчанчы жылкысың? 2000. 2000-жылкы мына, урматтуу көрүүчүлөр. Келечекте жакшы улакчы боло турган жигит. Азамат, ийгилик. Жакшы оюн көргөзүп бердиң. Айталы, Айталы балбан мына аты. Атыңдын кличкасы ким? Златан? Золотой деген ат экен мынакей аты дагы. Айталы балбан. Ийгилик баарыңарга. Мына Орозбеков айылынын көк бөрүчүлөрү. Урматтуу көрүүчүлөр, мына эми Испайрам айылы менен Марказ айылынын балбандары келе жатат. Бул Испайрам командасында Байбота палбан кошулуп тур мына. Белгилүү балбандардан. Ой, болду. Ийгилик каалайбыз, ийгилик каалайбыз. Испайрам менен Марказ командасы. Мына болсо мына. Марказ айылынын балбандары, көк бөрүчүлөрү. Мына жүрөгүндө от жанган жигиттер. Эме тополоң кылып салышты. Мына бисмиллахиррахманиррахим деп оюнду башташты, урматтуу көрүүчүлөр. Марказ айыл аймагы менен Испайрам айылы. Ушул сиздер көрүп турган аркасында формаларына сары түс менен жазылган формачандар, булар Марказ айылы. Эки окшош команда, бирок ошол сары түс менен айырмаланып турушат. Мына ким кетти алдыда? Мына. Исбайрам экен. Исбайрамбы же? Марказ экен. Марказ алды. Исбайрам тосууда. Байрам командасы үчүн спонсорлору. Мынакей болбосо мына кетти. Биринчи ташталган. Исбайрам мына. Биринчи. Мына көк бөрү сүйүүчүлөр. Биринчи түшкөн очко үчүн спонсордон 1000 сом. Мына ким биринчи салган адамга 1000 сом экен. Эки командага тең тийиштүү. Ким биринчи салган адамга 1000 сом экен спонсорлордон. 1000 сом биринчи. Тайказанга түшкөн улак үчүн 1000 сом. Ой, уктуңарбы? Исбайрам командасы үчүн 1000 сом биринчи ташталган улак үчүн. Мына ак түстөгү, урматтуу көрүүчүлөр, Байбото балбандын фанаттары турган болсо, ана ак түстөгү атты минген Байбото балбан. Байбото түштү. Кана ортодо атактуу жеке. Көк бөрүчү. Байбото баатыр. Бу колдон бу колго өткөздү. Уже такымдады. Очкону карап тургула. Пазила жабаштыбы я пазила эмес экен. Сапар жабаш. Очко түшсө 2000. Исбайрам командасына, урматтуу көрүүчүлөр, 2000 сом коюлду. Ким биринчи салган 1000 сом дагы. балбанга приз спонсорлордон. Байбото балбан менен Марказ айылынын балбаны 11-номердеги ким экен, атын билбейбиз, 11-номердеги балбан экен. Мына тирешүү болуп жатат, жекеме-жек. Теке жерде турат, эч ким колго ала элек. Байрам биринчи. 4-номер менен 11-номер тирешүүдө. Жүгөн. Эңилди, эңилди. Байбото балбан аракет кылып баштады. Көтөргөндө ийилдегин. Өңөрдү, өңөрдү. Эңилди, ай, колго ілешпей калды. Текени колго алды Марказ айылынын балбаны, 11-номер. Өтпөдү, өтпөдү. 11-номер. Мына кетти. Марказ командасында. Марказ эмес, Исбайрам. Исбайрамдабы? А, Исбайрам командасында экен. Теке. Аут өтүп кетти. Аут. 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 Дагы эле Байбото балбан 4-номер менен 7-номер. Марказ командасы 7-номер тирешүүдө. Исбайрам командасында 4-номер. Теке жерде турат. Көк ат опуту жакшы окшойт. Жакшы тосуп жатат. Кетти. Кана эми Байбото өзүңдү бир көргөзчү. Такымды саздады. Такымды саздады. Очко. Өмүр жабашып калды, өмүрдүк катты чыгат да кетти. Жаман катты келет. Теке Байбото балбанын колунда турат. Көк атта 4-номерде. Такымында Жаман катты чыгат. таштады. Ошондо Оорураак барат экен. Испайрам бул тайказанга ташташ керекпи, Атыл? Да? Испайрам бул тайказанга ташташ керекпи? Байрам таш. Мынакей, бул тайказанга азыр Испайрам командасы ташташ керек. Бул тайказанды Коргош. Марказ Болуп атат. командасы коргоодо 12 коргош керек. Халбел Айлыкматов, Орозбеков. Алмаштырат. Бирок жакшы кирбей. Замена болду. Испайрам командасында төртүнчү номер менен сегизинчи номер алмашты. Не болду? Эгерге тосту. Удаление ким болду? Удаление болду. Кайсыл командадан экен? Испайрамдан Сапар. Удаление. Удалениега чыкты. Сапар, Испайрам командасынан Сапар Балбан нарушение кылып коюптур да, удаленияга чыкты 2 мүнөткө. 2 мүнөт, а, 2 мүнөткө удаленияга чыкты. Судьяга ауыз болсо Камал Балбан. 11-номер менен 12-номер, 11-номер менен 12-номер. Эй, ат үйрөткөн чыгай тайказандан, эй. Чыксаңыздар, эй, уялбайсыңар чоң эле актаган. Кетти. Мына теке Испайрам командасында өтүп кетти, өтүп кетти, өтүп кетти. Командалар формаңар менен парадтан өтөсүңөр, ачылыш болот. Болем тез өткүлө. Кимде? Матчанда. Урматтуу көк бөрүчү сүйүүчүлөр, көк бөрү оюнуну кууп жүрүп аркасынан көрүүчүлөр, мына сиздер үчүн бизде бүгүн Орозбеков айылында көк бөрү оюну жүрүп жатат. Азыр бизде таймашта Марказ айылы менен Испайрам айылы. Эсеп 0-0, биринчи тайм бүтө элек. Каналга сөз кат алып коюңуздар жана лайк басып коюңуздар. Ошондой эле көк бөрү сүйгөн досторуңуздарга, эгер билбегендер болсо, ссылканы бөлүшүп коюңуздар. Мына эсеп 0-0. Испайрам айылы менен Марказ айылы беттешүүдө. Бул жерде эртең да оюн болот. Эгер ушул Кадамжай районуна жакын жашагандар болсо, эртең да келип көрсөңүздөр болот. Бүттү тыныгуу, 5 мүнөттүк тыныгуу. 5 мүнөттүк тыныгуу болду. Командалар, представительдер командаңызды алып парадка даярданыңыздар. Урматтуу көрүүчүлөр, эми азыр бизче айтканда баягы пенальти деп коет. Алга командасы менен Каражантак командасы азыр ошондой мүмкүнчүлүк жаратып берди. Эсеп 0-0 болуп калгандыгына байланыштуу мына азыр Улак Алга командасында көк түстөгү балбаныбыз мына алып кетти улакты. Аркасынан защита кылып тосуш үчүн Каражантак командасы кууп баратат. Шашпа, шашпа, шашпа. Шашпа, шашпа, шашпа. Ой, молодец, баракелде, баракелде. 5-номердеги Алга айылынын балбаны. Алга айылынын балбаны Азамат. Мына таштады. Алга, алга, алга. Алга таштады азыр. Алга айылы. Азыр айылдар болуп атат. Алга айылы, Каражантак. Бул жакта, урматтуу көрүүчүлөр, Марказ айылы менен Испайрам айылы, ушул айылдардын балбандары даяргерлик көрүп жатат бул жакта мына. Азыр бул оюндан кийин ушулар оюнга чыгышат. Нурлан айтты. Урматтуу көрүүчүлөр, азыр эсеп 1-0. 1 очко Алга айылы таштады. Азыр эми кызыл түстө Каражантак баратат. Бери yapıştı. Ha карабай айда. Оны карабай айда. Казанга ур. Aa, öyle. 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 Басып койду. Болду. Тосуп койду. Жумуштагы акыркы сунуштак эл астында келгиле. Жеңиш Алга айылына кетти. Каражантак жеңилди. Каражантак айылы жеңилип калды эми. Капа болбойсуздар, урматтуу Каражантак айылынын тургундары, көрүп жаткан болсоңуздар, бул оюн эмки оюнга насип кылса, буюрса, жеңишет. Мына. Ийгиликтүү болду, ийгилик каалайбыз. Алга айылы, азаматсыздар. Эл астына келгиле, батырлар. Дагы баягы.